саламатсыңарбы урматтуу окуучулар сегизинчи класстын окуучулары үчүн дүйнө тарыхынан сабагыбызды баштайбыз силер менен сабакта тарых мугалими эгембердиева таалайбү тууганбаевна келгиле балдар өзүбүздү дайыма шыктандыруу сандыгыбызга бул сөздөрдү жазып алалы тырышчаактык кыйынчылыкты жеңет жалкоолук аларды жаратат деген бенджамин франклин мен да силер тырышчаак аракетчил болооруңарга ишенем анда эмесе балдар өткөн сабакта өтүлгөндөрдү эске салалы он жетинчи кылымдын башында россияга чет элдиктердин кол салуусунун себептери а дыйкандардын көтөрүлүшү б бийликтин туруксуздугу в түшүмсүздүк г эпидемия туура айтасыңар б варианты бийликтин туруксуздугу экинчи он тогузунчу кылымдын алтымышынчы жетимишинчи жылдарында патшачылыктын реформаларынын мааниси эмнеде а жогорку бийликти чектөө б сот ишинде зомбулукту жоюу в мамлекеттик аппаратты капиталисттик өнүгүү шартына ыңгайлаштыруу г земстволук мекемелер аркылуу губернияларда уезддерде эзүүнү чектөө жообу в варианты мамлекеттик аппаратты капиталисттик өнүгүү шартына ыңгайлаштыруу азаматсыңар балдар эми бул картинага көңүл бургулачы картина эмнени чагылдырып жатат ооба балдар американын желегин көрүп турасыңар демек бүгүнкү сабакта америка он сегизинчи он тогузунчу кылымдарда деген тема менен таанышабыз бүгүнкү сабакта биринчи түндүк америкадагы он алтынчы он жетинчи кылымдардагы негизги тарыхый окуялардын жүрүшү менен таанышасыңар экинчи дүйнөдө алгачкы жолу демократияга багытталган конституциянын кабыл алынышын анализдейсиңер үчүнчү он тогузунчу кылымдагы акшнын экономикасы жана жарандык согуштардын себептери жүрүшү натыйжаларын талкуулайсыңар балдар эсиңерде бар американы христофор колумб бир миң төрт жүз токсон экинчи жылы ачкан билесиңер түндүк американын түштүк бөлүгүн испандыктар басып алышкан бир миң беш жүз сексен сегизинчи жылы испандык жеңилбес сармада кемесин англиялыктар жеңип алгандан кийин англия деңиз кожоюнуна айланып дүйнөлүк океанга кеңири ишенимдүү чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушкан бир миң алты жүз жетинчи жылы түндүк американы колониялаштыруу саясаты башталган атлантика океаннын жээктеринде он үч колония негизделген алардын алгачкысы виргиния бир миң алты жүз жетинчи бир миң жети жүз жетимиш алтынчы жылдарды америкалыктар тарыхта колониялык мезгил деп аташкан америкага көчүп баргандардын кээ бирлери согуштан саясий кысымчылыктан диний куугунтуктан жана түрмөдөн качкандар болгон ал эми кара түстөгү адамдар кулга сатылып кишенделип келишкен америкага алгачкы көчүп баргандар оор кыйынчылыктарды башынан өткөрүшкөн бир миң алты жүз онунчу жылы беш жүз келгиндин алтымышы эле тирүү калган калгандары оорудан же индейлер менен кагылышуудан каза болушкан бир миң алты жүз жыйырманчы жылы англиядан кысымга алынып голландияда иммиграцияда жүргөн пуритандар америкага мейфлауер деген кеме менен барып өздөрүнүн жаңы плимут деген колониясын негиздешкен бир миң алты жүз отуз экинчи жылы король карл биринчи лорд балтимарго түндүктөн жер тартуу кылган жаңы колония мерленд деп аталган жана менчик колония болгон он жетинчи кылымдын ортосунда түндүк америкада социалдык түзүлүшү башкаруу формасы чарбалык эрежелери бар өзгөчөлөнгөн коом түзүлгөн ошолордун ичинен эң төмөнкү катмарда карызы үчүн иштеген акмалайлар сервенттер деп аталган каражаты жок болгондуктан америкага корабльдин капитаны менен сүйлөшүп карызга барган аларды аукцион кылып ири жер өөлөөчүлөргө сатышкан келишим боюнча беш жети жыл иштеп элүү акр жерге айыл чарба шаймандарына ээ болуп толук эркиндикке чыгышкан адегенде көчүп келгендер менен жергиликтүү калк индейлер менен мамилеси жакшы болгон келгиндер индейлерден жер иштетүүнүн ыкмаларын жаңы өсүмдүктөрдү өстүрүүнү үйрөнүшкөн бирок кийинчерээк булардын ортосундагы мамиле бузулуп согуштук абалга айланат европалыктар улам жаңы жерлерди басып ала баштаганда индейлер өз жерин коргоо үчүн күрөшүшкөн мына бул сүрөттө индейлер менен европалыктардын ортосундагы алгачкы мезгилдеги сүрөттү көрүп турасыңар колонисттер отурукташкан түштүк менен түндүктүн ортосунда дагы айырмачылыктар болгон түштүктө пахта күрүч тамеки өстүрүүчү ири плантацияларга бөлүнгөн каракулдардын эмгегин пайдаланышкан кулчулукка негизделген чарба үстөмдүк кылган ал эми түндүктө болсо Қалыптың негізін, чақан участоктору бар фермер дейқандар түскен. чарбасын өздөрү иштетип өндірілген продукцияларға толық ээлик кылышкан кол өнөрчүлөр содагерлер, ноту кендір, бұлғары мануфактураларын иштетишкен ал эми жеке фермерлерменен жалдамай емгекке негізделген капталистик чарба пайда олғын. көчүп баргандарды океанның ары жағында тұрып деле Англиялық король менен парламент башкарышкан алардын өнөр жайынын өнүгүшүнө тоскоолдук кылып англиялык товарларды гана сатууга колониялардын темир тезек буюмдарын кездеме чыгаруусуна тыюу салган жарлык чыгарышкан жана алардан салык алып турушкан ар кандай тыюу салуулар эзүүнүн күчөшү эркин ишкердүүлүктүн чектелиши америкага көчүп баргандардын нааразылыгын туудуруп көз каранды эместик идеяларын жаратышкан көз карандысыздык үчүн согуштун башталышы төмөнкү термин менен таанышабыз митрополия колонияга ээлик кылган мамлекет түндүк америкада көз карандысыздык үчүн согушка митрополия менен колониянын ортосундагы карама каршылыктын өсүшү өбөлгө болгон англия колонияларды киреше жана чийки зат булагы катары көргөн жети жылдык согуштан кийин бир миң жети жүз элүү үч бир миң жети жүз алтымыш үчүнчү жылдардагы согуштан кийин колониялык изүүнүн күчөшү согушта кетирген чыгымдарды колониялардын эсебинен жабууну көздөгөн бир миң жети жүз алтымыш бешинчи жылы герб жөнүндө жаңы салык мыйзамын кабыл алат анда ар кандай басып чыгарууга почта аркылуу жөнөтүүгө коммерциялык жана юридикалык документтерге казына пайдасы үчүн салык салынган мыйзам америкалыктардын нааразылыгын туудуруп демонстрацияга чыгышына түрткү берди бир миң жылы мартта Бостонда, жергиликтүү эл менен англиялык солдаттардын ортосунда куралдуу кагылыш болуп солдаттар бир нече адамдарды өлтүрүшкөн ал эми бир миң жылы түндүк каролинада англиялык армия тынч элге ок аткан бир миң жети жүз жетимиш үчүнчү жылы англиялык соодагерлер бостонго чай алып келишкен ага парламент тарабынан өзгөчө салык салынган нааразы болгон бостондуктар кемеге индейлерче кийинип алып чай таңгактарын сууга ыргытышкан мына бул сүрөттө ошол бостондуктардын нааразычылыгы жөнүндөгү сүрөттө тартылган америкалык колонияларда саясий жана экономикалык өз алдынчалык боштондук үчүн күч топтоп ачыктан ачык даярдана баштаган бир миң жети жүз жетимиш төртүнчү жылы сентябрда филадельфияда биринчи континенталдык конгресс болуп колониялардагы мыйзам чыгаруу аткаруу бийликтеринин милдеттерин колго алган улуттук өкмөт түзүлгөн бир миң жети жүз жетимиш бешинчи жылы жазында түндүктө джордж вашингтон жетектеген эркиндикти жактоочулар англиялык аскерлерге каршы күрөшкө көтөрүлүшкөн эркиндик үчүн көтөрүлүш бүт колонияларга жайылган ал эми бул сүрөттө джордж вашингтондун сүрөтүн көрүп турасыңар бир миң жети жүз жетимиш алтынчы жылы төртүнчү июлда конгресс көз каранды эместик декларациясын кабыл алат декларацияда бийлик элге таандык экендиги адамдын негизги жашоо укугу эркиндиги менчик укугу тууралуу жарыяланган декларациянын жоболору монархияга жана колониялык эзүүгө каршы багытталган декларациянын негизинде америка кошмо штаттарынын түзүлүшүн жарыялаган ал өз учурундагы эң прогрессивдүү документ болгон документтин башкы автору гуманист ойчул жана американын франциядагы элчиси томас джефферсон эле көз каранды эместик үчүн согуш бир миң жети жүз жетимиш беш бир миң жети жүз сексен үчүнчү жылдары жүргөн англиянын колониядан ажыроосун король жана парламент каалаган эмес чыңдалган аскердик күчтөрдү америкага жөнөтүшкөн алар атлантика жээгиндеги филадельфияны басып алышкан америкадагы боштондук күрөшү англияга каршы жарандык согуш менен коштолгон согуштун жүрүшүндө акшнын калкы эки көз каранды эместиктин тарапкерлерине патриотторго лоялисттерге башкача айтканда корольго берилгендер болуп бөлүнүшкөн колониялык изилүүдөн кутулуу үчүн фермерлердин жана кол өнөрчүлөрдүн кеңири массасы көтөрүлгөн ак сөөк жер элөөчүлөр англиялык чиновниктер корольдук аскерди колдошкон колониялар англиянын эски душмандары франция жана испания менен союз түзүшкөн конгресс сүйлөшүү үчүн белгилүү окумуштуу жана коомдук ишмер бенджамин франклинди парижге жиберген франциядан американын боштондук согушуна тилектеш болуп аристократ лафает кеме жаптырып америкага согушууга барган франциянын королдук өкмөтү америкалыктардын революциясынан чоочулаган бирок англияны начарлатуу ниети жеңип чыккан акшнын көз каранды эместигин тааныган союздаштык жана соода келишимин түзгөн вашингтонго карыз берген акш испания менен да союз түзгөн француз жана испаниялык кемелер англиялык флотко кол сала баштаган англия россиядан америкага аскерлерин алып келүү өтүнүчү менен кайрылган бирок екатерина эки баш тарткан акшны официалдуу тааныган эмес бирок көз каранды эместик согушуна жардам берип достук мамилесин билдирген согуштун аякташына токтолсок англичандардын башкы күчтөрү вашингтондун жана лафаеттин аскерлери тарабынан йорктаундун алдында курчоого алынып бир миң жети жүз сексен биринчи жылы багынып берген бир миң жети жүз сексен үчүнчү жылы версал келишимине ылайык англия акшнын көз каранды эместигин тааныган англиянын колониялык үстөмдүгү кулатылган бийлик америкалык плантатор кол элөөчүлөр менен буржуазияга өткөн согуш учурунда акшдан жүз миңге жакын англиялык ак сөөктөр үй бүлөлөрү менен катышкан же куулган жерлери конфискацияланып сатууга коюлган акшнын конституциясынын кабыл алынышы элди баш ийдирип кармоо үчүн түндүк капиталисттери менен түштүк кул элөөчүлөрү мамлекеттик бийликти чыңдоону борбордук күчтүү өкмөттү түзүүнү каалашкан бир миң жети жүз сексен жетинчи жылы филадельфияда штаттардын өкүлдөрүнүн атайын чогулушунда акшнын конституциясын кабыл алган конституция боюнча америка кошмо штаты президенттик республика болуп жарыяланган мыйзам чыгаруучу бийлик конгресске аткаруу бийлиги президентке таандык болгон федералдык принциптеги борборлошкон мамлекеттик аппарат түзүлгөн бир миң жети жүз сексен тогузунчу жылы конституциянын негизинде биринчи президент болуп джордж вашингтон шайланган бир миң жети жүз токсон биринчи жылы конгресс конституцияга он түзөтүү киргизип анда сөз эркиндиги чогулуш басма сөз инсандын эркиндигине кол тийбестик укуктары кабыл алынып ал тарыхта укуктар жөнүндө бил деп аталган буржуазиялык революциянын натыйжасы буржуазиялык түзүлүштүн монархия менен колониянын үстүнөн жеңиши акшнын тез өнүгүүсүнө жол ачкан тарыхый мааниси жаңы дүйнөдө буржуазиялык кул ирөөчүлүк өз алдынча чоң мамлекеттин акшнын түзүлүшүнө алып келген эми балдар он тогузунчу кылымдын башындагы акшнын экономикасына токтололу бир миң сегиз жүз он экинчи бир миң сегиз жүз он бешинчи жылдары англиялык америкалык согушта буржуазиялык өнүгүү тездеген имиграциянын аркасында калктын саны өскөн иммигранттардын бир бөлүгү жаңы жерлерди сатып алып отурукташкан жаңы жерлерди издөөчү адам жашабаган ээн жерлерге биринчи келген адамдарды пионер деп аташкан иммигранттардын көпчүлүгү фабрикаларда жумушчу болуп иштеген акшнын аймағының кенейші жол транспортының жана байланыш түйіндерін құруыны талап қылған. 1807 жылы роберт фултон параходты құрған. 1838 жылдан тартып Акшы европа қаттамдары тұрықты үштей баштаған. 1830 жылы Акшыда ұзындығы 64 км километрге жеткен чарлстоно гаста темір жол линия сачылған. ленин фермердик жолду айыл чарбасында капитализмдин өнүгүшүнүн америкалык жолу деп атаган бир миң сегиз жүз отуз биринчи жылы сайрус маккормик эгин бастыруучу бир миң сегиз жүз отуз үчүнчү жылы абет хасси эгин чапкыч бир миң жети жүз токсон үчүнчү жылы эли уитни пахта тазалоочу машинаны ойлоп табышкан бул ойлоп табуулардын тез өндүрүшкө кириши америкада айыл чарбасынын дүркүрөп өсүшүнө алып келген бул сүрөттө роберт фултондун алгачкы пароходу ал эми бул сүрөттө маккормиктин эгин чапкыч машинасын көрүп турасыңар экономикасы өнүккөн акшнын тышкы саясатында басып алуу аймагынын кеңейиши акш аймагын экономикасы өнүккөндөн кийин кеңейте баштаган бир миң сегиз жүз үчүнчү жылы франциядан он беш миллион долларга луизиананы бир миң сегиз жүз онунчу жылы испаниядан флориданы сатып алган бир миң сегиз жүз жыйырма үчүнчү жылы акшнын президенти джеймс монро дүйнөнү америкалык жана европалык системага шарттуу түрдө бөлүштүрүү жөнүндөгү доктринасын жарыялаган европадагы ыйык союзга жооп иретинде пайда болгон бул коркунуч латын америкасынын элдеринин испандыктарга каршы күрөшүнө байланыштуу болгон мексикадан техаска бир миң сегиз жүз жыйырманчы жылдан тартып көчкөндөрдүн саны өскөн каршылыктарга карабастан бир миң сегиз жүз кырк бешинчи жылы техас жыйырма сегизинчи штат катары акшга кошулган бир миң сегиз жүз кырк алтынчы жылы акш мексикага согуш ачып нью мексикону басып алган мексика өзүнүн түштүк батыш жерлерин калифорнияны он беш миллион долларга саткан натыйжада мексика территориясынын элүү беш пайызын алдырган кана балдар түндүк жана түштүк штаттар боюнча салыштыруу схемасын түзөбүз он тогузунчу кылымдын башында түндүктө кулчулук жоюлган айыл чарбасында фермердик чарба өсүп капиталисттик өнөр жайы өнүккөн бир миң сегиз жүз элүүнчү жылы отуз бир штатта жыйырма үч миллион адам жашаган түндүктүн порттору аркылуу түштүктүн пахталары дүйнөлүк рынокко чыккан ал эми түштүктө тогуз миллион калк болсо анын төрт миллиону негиркулдар болгон чарбасы плантациялык болгон түштүктө пахтанын сексен пайызы өндүрүлгөн кул өлөчүлүк түштүк менен түндүктүн ортосундагы экономикалык айырмачылыктарды курчуткан американын тарыхындагы урунттуу окуялардын бири оболиционисттердин кыймылы он тогузунчу кылымдын отузунчу жылдарында кулчулукту жоюу үчүн күрөшкөн кыймылдын аталышы аболиционисттер массачусетстик уильям ллойд гарисон бир миң сегиз жүз отуз биринчи жылы биринчи январда өзүнүн бошотуучу газетасында мен кулдарга шайлоого катышуу укугун берүү үчүн жигердүү күрөшөм деп жазган түндүктө кул элөөчүлүккө каршы сезимдерди ойготкон түндүк жылдызы газетасы жашыруун жол деген уюмдар түзүлгөн бир миң сегиз жүз отузунчу бир миң сегиз жүз алтымышынчы жылдары кырк миңден кем эмес кулдар эркиндикке чыгышкан аболиционисттер жер астындагы темир жол деп аталган жолду түзүшкөн булар качкан кулдарга баш калкалай турган жай беришкен бир станциядан экинчисине жеткирип канадага жөнөтүшкөн өзүнүн эр жүрөктүгү менен негр аял гарриет табмен түштүктөн үч жүздөн ашык кулду түндүккө жеткирген аны кармай албагандыктан ал үчүн кырк миң доллар сыйлык жарыялашкан анда канзастагы куралдуу көтөрүлүш боюнча сүрөткө көңүлүңөрдү бургула сүрөттө канзастагы куралдуу күрөш чагылдырылган бир миң сегиз жүз жыйырманчы жылы миссурилик келишим боюнча кул элөөчүлүктүн түндүккө таркатылышына жол берилбестиги айтылган бир миң сегиз жүз элүү бешинчи жылы канзастын мыйзам чыгаруу жыйынында кул элөөчүлөр жеңип чыгышкан жарандык согуш башталган оболиционисттер кул элөөчүлөрдү канзастан сүрүп чыгышкан бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи жылы гана акшнын курамына кул элөөчүлүк эмес штат катары кирген бир миң сегиз жүз элүү төртүнчү жылы февральда республикалык партия түзүлгөн анда кулчулукка каршы күрөшүү батышка таркашына жол бербөө жана ополиционисттике жакын программа менен чыгышкан буржуазия фермерлер жумушчулар бул партияга киришкен бир миң сегиз жүз элүү алтынчы жылы республикачылар президенттикке джон фримондту көрсөтүшкөн шайлоодо чечкиндүүлүктү көрсөтө албагандыктан ал жеңишке жете алган эмес президенттикке бир миң сегиз жүз жыйырма сегизинчи жылы түзүлгөн демократиялык партиядан саясатчы дипломат джеймс бюкенен шайланган джон браундун көтөрүлүшү бир миң сегиз жүз элүү тогузунчу жылы джон браун жетектеген жыйырма эки куралдуу оболиционисттер виргинияда кулдардын көтөрүлүшүн чыгарууга аракеттенишкен алар кансастагы беш адамды өлтүрүп адамдарды барымтага алып харпер талаасындагы федералдык курал жарак кампасын басып алышкан көпчүлүк түндүктөр анын ишин мыйзамсыз деп колдобой коюшкан бир миң сегиз жүз элүү тогузунчу жылы джон браун жана анын тарапкерлери дарга асылган авраам линкольндун президенттікке шайланышы жөнді маалыматтарға токтолсок 1860 жылы республикалық партиядан президенттік шайлыуды авраам линкольн жеңишке жеткен Президенттікке Линкольнның шайланышынан түштүк каролина 1860 жылы 21 декабрда америка қошмыштатының құрамынан шығып кеткен 1861 жылы 5 штат миссисипи флорида алабама джорджия луизиана бөлүнүп кеткен бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи жылы жети штат өзүнчө бөлүнүп кул элөөчүлүк мамлекеттердин федерациясын түзгөндүгүн жарыялашкан борбору ричмонд президенти джефферсон девис деп дайындалган бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи жылы төртүнчү мартта авраам линкольн акшнын президентинин антын берген ал иннауграциялык сөзүндө бөлүнүү бул мыйзамсыз көрүнүш деген жарандык согуш американын түндүк жана түштүк штаттарынын ортосунда болуп эки этапка бөлүнгөн биринчи бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи бир миң сегиз жүз алтымыш экинчи жылдары экинчи этап бир миң сегиз жүз алтымыш үчүнчү бир миң сегиз жүз алтымыш бешинчи жылдары болгон конфедерация аскерлери бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи жылы он экинчи апрелде Форт- Сантери деге федералдық қаскерлерге қол салышқан, ұшынтеп жарандық соғыш башталған. 1861 жылы 15 апрелде Линкольн армияға 75 мін ұқтиардуылар керектесі 300 мін адам келген. Конфедерация 6 мартылі 100 мін ұқтиардуыларды чоғытқан. Түндіктін кереше бұлағы чоң артық жылыққа ей болған. 22 миллион қалқы бар, 23 штаттың индустриялық қартық чылығы анын армиясын курал жарак кийим кечек менен камсыз кылышкан темир жол түйүндөрү америкалык бир миң бир жүз сегиз офицер генералдардын жети жүз токсон беши түндүктө болгон үч жүз он үчү түштүк тарапта салгылашкан түштүктүн географиялык абалы ыңгайлуу жана өз жеринде салгылашкан бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи жылы вашингтонго жакын бул ран суусунун жанында түштүктүктөр адегенде түндүктүктөрдү талкалашкан линкольн башкы командачыга джож маклелланды дайындаган ал жакшы үйрөтүлгөн армия түзгөн бирок чечкинсиз болгон түндүктүн генералдары улис гранд уильям шерман батышта ийгиликтүү аракеттенишкен түштүктүн артыкчылык кылган роберт ли томас жексон деген генералдары болгон бир миң сегиз жүз алтымыш экинчи жылы жыйырманчы майда линкольн гомстеттер жөнүндөгү мыйзамга кол койгон мыйзамда жыйырма бир жашка чыккан жер иштетүүнү каалаган америкалыктарга батыштын бош жаткан жерлеринен жер берүү мыйзамдын чыгышы фермерлерди жумушчуларды кедейлерди түндүккө тарткан бир миң сегиз жүз алтымыш үчүнчү жылы негир кулдарды бошотуу жөнүндөгү мыйзам чыккан бул авраам линкольн айткан эгерде качандыр бир кезде менин ысымым тарыхта кала турган болсо деп айткан ал анда дал ушул акты үчүн жазылган болот бул актыга мен бүт жан дүйнөмдү арнадым деген бир миң сегиз жүз алтымыш үчүнчү жылы төртүнчү июлда гранттын аскерлери бир жарым ай курчоого алып миссисипи өзөнүндөгү викспуртту ээлеп алган бир миң сегиз жүз алтымыш бешинчи жылы түштүктүн генералы роберт ли ано алдында уилис грантка багынып берген бир миң сегиз жүз алтымыш бешинчи жылы шайлоодо экинчи мөөнөткө линкольн шайланган он төртүнчү апрелде форд театрында джон уилик бус тарабынан атылган бир миң сегиз жүз алтымыш биринчи бир миң сегиз жүз алтымыш бешинчи жылдардагы согуш кандуу болгон түндүктөн эки бүтүн ондон жети миллион адам катышып үч жүз алтымыш миңи курман болгон түштүктөн бир бүтүн ондон бир миллион адам катышып эки жүз элүү миңи каза болгон түштүктү кайра түзүүнүн максаты түштүк штаттарда буржуазиялык демократиялык кайра түзүүлөрдү киргизүү кул ээлөөчүлөрдүн бийлигин чектөө бир миң сегиз жүз алтымыш бешинчи жылда конгресс конституцияга кул элөөчүлүккө тыюу салган он үч оңдоону бир миң сегиз жүз алтымыш жетинчи жылы он төрт оңдоо негер жарандардын добуш берүү укугун бекиткен акшнын жаңы президенти түштүктүк эндро джонсон кайра түзүүдө жердештерине пайдалуу жүргүзгөнгө аракет кылган акырындык менен негрлердин коомдогу абалы жакшырып алар үчүн мектептер университеттер ачылган башкаруу органдарында иштей башташкан бир миң сегиз жүз жетимиш алтынчы жылы президенттик шайлоодо республикачы руте фор хейс жеңишке жеткен республикачылар кайра түзүүнү аягына чыгууга жана түштүктө демократиялык партияга калтырууга убада беришкен 1877 жылы қайра түзүү аяктаган натыйжада өлкөнүн түштүгүндө капиталистик мамилелердин өнүгүшүнө шарт түзүү болгон тоды көз қаранды еместік согуштун натыйжасында америка кошмо штатынын түзүлгөндүгү жарандық эми жарандык согуштун натыйжасында түндүк менен түштүктүн ортосундагы экономикалык жана саясий айырмачылыктардын жоюлушу капитализмдин өнүгүшүнө жол ачты кайрадан көрүшкөнчө саламатта калгыла